Биз кошуналар айылдабыз да, биз айылда турабыз да, кочкордочу. Кредит аябай алат да. Анан мындай келген үй бүлөлөр чай ичтейт да. Орозочу убагында. Анан мен көп барбаган аракет кылабыз. Устаздар көп айтат. Кредиттен нетип, кичине арам болуп калат. Ошондон алып алып тамак жасаган болот, аркы берки кылган болот. Анан биз барбасак айтат: «Эмне, биз ичпейбиз, биз ага биз мындай каапырбызбы, келбейсиң», — деп кыйнайт да. Баягы динди да жаман көрүнүп калыш коркунучу болуп атпайбы, булар өзүнчө эле деп. Атабыз сонун суроо берди да. Ошол баягы кол коңшулар, эми биз чөйрөбүз да. Социолог илиминде эзи социолог илими мусулман аалым эметкен. Ибн Холдун деген аалым негиздеп чыккан. Ошондо айтат: «Ал инсан ибну биатихи», — дейт. Инсан өзүнүн чөйрөсүнүн баласы дейт, чөйрөсүнөн сурулуп чыга албайт. Экинчи эреже социолог илиминде: ал инсану маданиюн табият. Инсан түпкү жаралышында ошол маданият, маданият деген араб тилинен келген, чөйрө менен жашайт дейт. Жалгыздык кудайга жарашыптыр деген сөз да. Чөйрөдөн сурулуп чыга албайбыз да. Бирок бул деген сөз аралашып кетүү деген сөз эмес. Ал аалымдарыбыз, Чубак устазыбыз раматылык жана чоң аалымдарыбыз айтат: карап көрөсүз дейт, ошо кредит алган адам тамакка чакырып, тамак оозандырып калса, кредиттен башка дагы адал таба турган чөйрөсү барбы? Мисалы, эми айыл жергесинде нарында жер бар, башка бар, анда барып эметесиз. Ошого. Барып эметесиз, тамактанасыз. Бирок ошол барганда ниет: «Кудай таалам ушулар мусулмандарга жаман, намаз окугандарга жаман күмөн кылбасын» дегенде. Силер өзүнчө бөлүнүп алдыңар, бизди адам катары эсептебей атасыңар деп капа болуп, диниң ушул болсо урдум деп кетип калышы мүмкүн да. А дин аддину муамала да. Ошол ниетинде, даават ниетинде барасыз. Анан ыгы келип калса, жакшынакай даават кылып, анан кошумча адал ырыскы болгон себептен ошого жакшы күмөн кылып, ошого эметесиз. Бирок кээде жакшы күмөн деле өтпөй калат. Көтөрөтүп чоң той берип атса, анда биз билебиз, ал көбүн эсе кредиттен алып атат, анда этият болуш керек болот. Анда ал жакшынакай айтып түшүндүрүш керек, этият болуш керек. Анан айта берет молдокелер: «Силер таарына бересиңер». Силер таарынсаңыздар болот, бизге болбойбу таарынсак? Мисалы да, биз деле таарынып, бирок биз туура үчүн таарынып атпайбыз. Эмне үчүн? Сизди тозокко түшүп калбасын деп таарынып атабыз биз. А бул таарынган жакшы таарыныч бул өзү.